Кутман күн, сүйүктүү достор, кандайсыздар? Маанайыңыздар бешпи? 5 го деп эсептейм. Мен анткени өзүмдүн маанайым 5. Мирел бул жакта дагы силер менен ушул микрофон алдында. Кандайсыңар достор? Жакшымын десеңиз ылдый жакка жазып коюңуз, кол көтөрүп койсоңуз жетиштүү. Менин атым Аку, кесиптешим Мирел. Бүгүн биз чечкиндүүлүк жөнүндө сөз кылалы деп турабыз. Мирел, билбейм сенин досторуң кандай, бирок мен аябай көп угам да. Жолдошуна чечкиндүү эмес бул, ошондуктан деп туруп анан себебин айткан айымдарды аябай көп көрөм. Мисалы жөнөкөй эле, баягы кээ бир эркектер байкуштар, биздин эми салтыбызда кичүүсү үйүндө калат го, же болбосо жалгыз бала болсо апасынын жанында калыш керек го. Анан ошондо апасы менен келинчегинин ортосунда конфликт болсо, чечкиндүүлүк менен мамиле кыла албагандыктан келинчеги нааразы болуп кетип калат. Же болбосо жок, акча бул биздин үй бүлөбүздүкү, бул биздики дегенде жолдошу баягы апасына же туугандарына жок, мен үй бүлөм үчүн кам көрүшүм керек деп чечкиндүү айта албагандыктан конфликттер көп келип чыгат экен да. Анан негизи чечкиндүүлүктү биз көбүнчө мырзалардан күтөт экенбиз. Негизи ушундай да, бирок чынында. Бир учур болду эле, сен ошондой чечкин эмес экенсиң дегенде бул катуу тийгендей эле болду да. Тамашагаттар эле айтып койду, бирок мисалы мен мындай учур болуп келген да, эми толук эле менин күнөөм эмес го деп эсептеп койдум. Каяка баралы дегенде да, жүрү тияка мындай десең, барым келбейт. Жакпайт. Анда жүрү тиге баралы. Кайра жакпайт. Анан муну кылалычы десең, жакпайт да, анан кийин туруп алып туруп, макул, каяка баргың келет? Билбейм, тиги мындай болуп атат десем, сен өзүң эметчи десем, мен уже билбей калдым да, муну айтсам жакпайт, тигиниси айтсам жакпайт. Анан эмне дерин билбей туруп, жүр тияка баралыбы деп, мындай ошондой болуп калды да, 2-3 ойду бир айтып алдым да. Же мындай десе, анан туруп мага айтып атпайбы, сен чечкиндүү эмес экенсиң дегенде туруп алып, бул жакта мындай кайнап кеттим бир чети, бирок бул сөз мага катуу тийгендей эле болду. Алып туруп эле алып барышым керек болуп калды дегендей сыяктуу элечи. Чынында негизи бурулуп алып кетип калган жоксуңбу анан? Жок, бурулуп алып кетип калган жокпуз. Анан ошондо деле эч жака чечкен жокпуз да. Жөн эле убакыты. Чынында ушундай эле болуп эркектен бул көп талаптуу болот экен да. Сен муну чечишиң керек дегендей элечи. Кыз болсо, айым болсо жүрө берет. Тиги бул деп, негизи мындай десем, аялдын бул чын мүмкүн жаш кыздыкы болуп калган себептен бир ойдо жок да. Бүгүн мындай дейт, эртең тигиндей дейт. Бүгүн эртең деп коем да, бир 5 мүнөттө эле өзгөрөт да. Муну жейм деп атып эле алып берейин десең, жебейм деп чыгат. Анан ойлоносуң, жаңы айттың го деп. Анан ушундай да, негизи эркектер чечкиндүү болуш керек да. Ооба. Айымдарга бул сунушталбайт да, эмне үчүн билбейм. Жок, эми айымдарды менимчечи бул баягы эркек үй бүлөнүн башчысы, эркек дегендиктен эркектин негизги күчтүү сапаттарынын бири бул чечкиндүүлүк болуш керек да. Анан мисалы кыздардан деле кандай мырзалар жагат десең, мага чечкиндүү мырзалар жагат деп аябай мындай сыймыктанып айтышат да. Анан же болбосо эмнесин тандап алдың десе, бул аябай чечкиндүү, бул деген решительный деп айтып коюшат да. Анан кийин деп туруп карап туруп, бул өзгөчө сонун сапаттардын бири экенин түшүнөсүң. Мен ойлоп коем, эркектен көбүрөөк күтүлгөндүктүн себеби эркек баягы үй бүлөнү баштачу адам да. Анын мойнунда көбүрөөк жоопкерчилик бар. Эркек эркектигин көрсөтүп, үй бүлөнүсүн камсыздаш үчүн, үй бүлөсүн коргоочу адам болгондуктан, камсыздоочу болгондуктан, эгер ал чечкиндүү болбой мамиле болуп турсачы, анда үй бүлөнүн тагдыры деле ошондой болуп калабы деп корком. Бир олку солку жакка секирмей болуп калпаш керек чынында. Мисалы жөнөкөй эле бир үй бүлө ажырашып атканда айтышты да, эмнеге дегенде, баланын апасы айтат экен да, сен тапканыңдын 10 000 сомун айына мага берип турасың деп коюптур да. Үй бүлө кургандан кийинчи. Анан келинчеги менен баш кошкондон кийин анан келинчеги таап келсе үйүндө, анан эркектик болсо апасыныкына кете берет. Анан эмнеге болбоду, бала чакалуу болдук, биз деле үйлүү жайлуу болушубуз керек, аракет кылалы да дегенде, келинчегинин туура экенин билет, бирок апасына чечкиндүү түрдө айта албайт да. Апа, эми мен өзүм мамлекетим бар. Мен өзүм ошол мамлекеттин башчысымын. Эми мен ошол үй бүлөмдүн, ошол мамлекетимдин экономикасы менин мойнумда. Кечирип коюңуз апа, келиңиз, мен колуман келген жардамды берейин, бирок мындай милдеттүү түрдө болбоюн деп айт дейт келинчеги десе, тиги айта албай коет ошонучу. Анан сен чечкиндүү эмес экенсиң деп туруп анан ошондон улам ажырашууга бараттыр. Анан баягы сотто, процессте биз катышып калдык да. Анан эмнеге дегенде ошону айтты да келинчеги. Анан сот айтты, сенинки бул туура эмес, сен эркек катары сен биринчи кезекте үй бүлөңдү коюшуң керек болчу депчи. Анан кээде демек эгер элестет ушунчалык чоң деңгээлде бул таасир берип атса, демек бул өтө маанилүү сапат экен да.
ооба, негизи ушул чечкиндилик боюнча эгер ой жүгүртсөк, мына айтылгандай эле чынында көп жашоонун тагдырын чечип коюшу мүмкүн да. Чынында, бирок албетте кантип туура чечүүм дегенде албетте ал жагы өз ордунда, бирок чынында убакыт келгенде, учур келгенде негизи ошол эркектин мойнуна жатат экен да, чечилүү болуш үчүн, чечимди чечиш үчүн. Анткени аял чечиш мүмкүн, бирок эркек турганда аялдар бар укмуш чечкиндүү адам, ооба, айымдар ар кандай айтылгандай эле айымдын бир 5 мүнөттө ою өзгөрүп турса, негизи эмоционалдуу карайт да, бул баары нормалдуу нерсе да. Ошондуктан эркек болсо мындай кайтып хладнокровно же муздак буга мындай айтканча ою ачык болуп келет эмес беле. Ошондуктан акылга салкалча айталар. Ооба, ошондуктан эркекке чынында бул келет экен. Негизи менин жашоомдо азыркы убакытка чейин мурун мен мындай чечкиндүү болчу эмесмин да. Кээде эле олку солку болчумун. Бул керекпи, бирок көбүнчө мени ой жеп салчу. Муну кылып салсам, айтылгандай, мисалы эгер айтып салсам апам мени эметпей калат да дегендей болуп калып, көңүлүн оорутуп алам. Тигиндей болот, эгер туура эмес болуп калсачы деген ойлор келип чынында ошол олку солку кылат экен да. Бирок негизи эркек анын баарын дагы туура угуп, туура түшүнүп чечкенге аракет кылыш керек экен. Бир психолог айтат да, эгер чечкиндүү эркек чечкиндүү болду десе, болду, эми өзүм чечем деп эле чечпестен, ал болушу керек. Туура анын мойнуна турат. Чекит анын колунда турат, бирок аялың болгондон кийин ал менен кеңешип, сүйлөшүп, бирок акыркы сөзүң чынында эркекте болушу керек деп аял психолог айтып атат да. Негизи бул туура дейт да. Анткени аял болсо бүгүн эмоцияга мынтип чечип калышы мүмкүн, эртең айтылгандай эле олку солку болуп, эмнеге кылдым деген деп калышы мүмкүн. Анан бир байке тамашалабай аял менен урушуп атып, бизге жини келип, бирок тамаша катары айтып атты эле убакыт өткөндөн кийин. Аял деген сүйлөп салат дейт. Анан ойлонот дейт. Анан келип тынч жаныңа отуруп тамак жейсиңби деп айтып калат дейт. Эчтеке болбогондойбу? Ооба, эчтеке болбогондой. Андай да бар. Анан ошол чечкиндүүлүк бул жөн эле чечип ооба деп койбой, акылмандуулук менен чечилиши керек го дейм, туура. Ошондон эркек акылдуу болуш керек. Акылман адам анда баарын калчап, карап, салмактап, таразалап туруп андан кийин мына эми бул мондой болушу керек деш керек дейм да. Анткени болбосо мисалы да, Кудайга барабызбы, жок барбайбыз, акча жок. Бирок чынында акча жок да, мисалычы, жок барбайбыз деп койду да. Анан бирок ал жака ал барышы керек. Ал өзүнүн кадыры үчүн мүмкүн барыш керектир да. Ошондой учурларда ойлош керек. Мисалы, жөнөп эле келинчегине билек беремби десечи, акчам жок десечи, жок, акчам жок бербейм, эми өзү деле көрүп турат да деп койгондо, ушундай жерлер бар да. Адам акылмандуулук менен ойлонуп, оюн калчап туруп анан кийин кылганы жакшы го дейм. Туура. Негизи бул чечимге да убакыт керек да, мында чечиш. Бир заматта эле кылып салсаң, анда туура эмес ишке кылыш мүмкүн да. Ошон үчүн эркек мындай ой жүгүртүү, акылдуу болушу керек экен. Бул зарыл. Биз болсо достор, кийинки подкасттарда буюрса ошол чечкиндүүлүккө кантип жетиш керек, кантип үйрөнүш керек, мына ошол тууралуу мен бул жер сонун психологдордун кеңешин таап алдым, ошол жөнүндө бөлүшүп берели. Азыр болсо угармандарыбыздын баардыгын Алкитап Чекит медиа сайтына чакырабыз. Ал жака катталып, биз менен чогуу сонун маалыматтарды угуңуз, көрүңүз, айтор кабардар болуңуз. Жана бул сайтты да унутпаңыз, YouTube'ту дагы алдына, подкасттын алдына комментарийиңиздерди кошуп жазып кетиңиздер. Анан келинчегиңизди, жолдошуңузду же жигитиңизди же кайсы бир адамды эмне, кайсы сапаты үчүн жакшы көрөсүз? Ушул чечкиндүүлүгү үчүн жакшы көргөн адам барбы жашооңузда? Аны дагы жазып коюңуз. Мен атамды аябай абдан чечкиндүү, акылман, анан чечкиндүү адам да. Анан ал бир нерсени ойлонсо, баардык тарабын карап көрүп туруп, анан мондай кылган жакшы экен. Мен ушундай деп атам, макулсуңарбы дейт да. Анын чечими баягы мондай балта урулду болду эмес, дайыма мындай талкууга ачык да. Анан ар бирибиз оюбузду айтып, анан кийин мен эч кимдин көңүлүн оорутуп, анан мындай жаман ойлонуп калышыңарды каалабайм. Ошон үчүн ар бириңер оюңарды айткыла деп, анан биз олуттуу чечим келгенде дайыма оюбузду айтчубыз. Туура. Убактыбыз соңуна келди. Силер болсо тартынбаңыздар, өз ой пикириңиздер менен бөлүшүңүздөр. Ой эркин. Ошондуктан биз да уккубуз келет. Комментарийдин алдына жана реакцияңыздарды да басыңыздар. Биз билели, силер биз мененсиңерби же жоксуңарбы? Ооба, күтөбүз анда достор. Биздин сабактар менен кененирээк Алкитап Чекит медиа сайтынан таанышыңыз.